Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Мына Ленинскийден, Бишкектен ушул жерде бир тай бар экен, туугандар. Азыр ушул тайды тартабыз, көрсөтөбүз. Андан кийин маалыматын алабыз, туугандар. Азыр биринчи маалыматынан баштайлы. Кандай тай, каяктан келген? Мукашке, тайыңыз боюнча айтың өзүңүз. Тайдын энеси новокыргызский порода. Атасы таза кандуу англичан. Англичан менен новокыргызскийдин ортосундагы тай. Ооба, экөөнүн ортосунан чыккан тай. Тайдын өңү жердеби же күрөңбү? Күрөң. Күрөң түстүү экен, э? Тай. Жал куйругу көк. Жал куйругу көк, көк болобу, э? Ооба. Тайды көрүп турасыңар, туугандар. Бул 1 жашка толдубу? 1 жашка Чыңгыз, 1 айдан токтотуп кийин. тура бер. 1 айдан кийин 1 жашка толот. Ооба. Жакшы экен. Мына, туугандар, алды жактарын көрүп атасыңар тайдын. Тайдын мына толук көрүнүшүн да көрсөтөйүн. Алды жагынан көрдүңөр. Серизин көргүлө. Тайдын узундуктарын. Нары бастырчы, арка жагын көрсөтөйлү. Кайтара бер. Токтотчу. Бияка. Токтотуп тур. Жаныбардын толук көрүнүшү, моюн узундуктары жакшы экен. Мукашке, тайдын буту, колдору кандай? Буту, колдору таза, урулган сыйрылган жерлери жок. Катуураак сүйлөй бересиз, жакын келип туруп. Колу таза, урулган сыйрылган жерлери жок. Травмалары жокпу? Жок, эч Бутта жерде. Буаларчы? Эчтеме жок, таза. Туугандар, буттары таза дейт. Азыр жакындан да, жакындан аяктан угулбай калат. Мукашке, жакын келип сүйлөйсүз азыр. Аркаңкы буттары шишиктери жок экен, буалары жок экен. Ошондо 1 айдан кийин 1 жашка толот экен да, Мукашке, э? Ооба, 1 айдан кийин 1 жашка чыгат. Жеп ичкендери жакшыбы? Ичкендери жакшы, ден соолугу жакшы. Да, ичинде дарты жок, кандай оору бору жок тайда? Жок, андай жок, жеп ичиши аябай жакшы. Тазабы? Мына, туугандар, тайды көрдүңөр, дарегин айттык. Азыр баасын сурап берейин. Мукашкем, тайдын баасын канча дейсиз? Баасын 135 000 сурап атам. 135 000. Кеми барбы? Кеми болот. Кыргызстандын баардык областтарына доставкалар болот, машиналар бар. Казакстан, Өзбекстанга дагы жолдор бар. Сүйлөшүп, келишип атсак. Эми эң негизгиси, баасын айтың, баасын канча кылабыз? Баасын 135 000. Баасы 135 000, э? Кеми болот? Кеми болот. Мына, туугандар, баасын уктуңар, дагы бир кайталап сурап койдук. Кеми бар дейт. Мына, туугандар, тайдын болушу ушу экен, турушу ушул экен, ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна мына жооп экен, буту, колдору таза дейт. Ден соолугу жооп. Кемин кылып бересиз да эми, э? Кеми болот. Сурашсың, э? Болот, сурашсын. Сүйлөшөбүз, кеми болот сөзсүз. Тайдын бою канча бар азыр? Тайдын бою 1,42 чыккан. 1,42? Чоңу 1,42 чыккан. 1,42 сантиметр экен, туугандар, тайдын бою.